Эпидемия учурунда өлкөдөгү дар дармектердин кымбаттаганы, шайлоого аттанган атканминерлердин иш аракеттери, элдин бийликке болгон нааразычылыгы күн сайын күчөп жатат. Бийликтин бул жоруктарынан карапайым элдин аты жаман вируста токтото албай жатат. Коомчулукта социалдык түйүндөрдө эл азыркы бийликке жалангана каршы пикирлерин айтышууда. Бүгүн парламент алдында жарандык активисттер дал ушул көйгөйлөрдү айтып, бийликти карапайым элге көңүл буруусуна чакырууга аракет жасашты. Бирок милиция кызматкерлери митингге чыккан жарандарды күч колдонуп алып кетти. Социалдык түйүндөрдө эпидемия учурунда шайлоо өткөрүү элде сыйлабастык болот деген пикирлерин айтышууда. Азыр өлкөдө абал оор. Болгону шайлоону мыйзам жолуна карап жылдыруусун суранып бүгүнкү митингге чыкканбыз. Бирок биздин балдарды укук коргоо органдары күч колдонуп алып кетишти. Бул такыр туура эмес дейт митингдин катышуучусу Тилекмат Кудайберген уулу. Биз ушул шайлоону жылдыртууга да президентке кайрылалы дегенбиз. Азыр деген өлкөдө беш бирдей болуп кетти. Мына бүт коррупцияны көтөргөн балдардын баары, мамлекет деген балдардын баарына азыр иш козголуп атат баардыгына. Мына Айбек, ошол эле Айбек мырза, ошол эле Жапыкеев, таможняны айтып чыккан канчалардын баары козголуп атат. Эмне деген эме болуп кетти? Мисалы үчүн ушундай учурдан пайдаланып айтып кетейинчи. Сооронбай Шарипович, биз силерди колдойлу деп отсак коррупциядан бүт жарандык активисттердин баарын азыр камап атат, иш козголуп атат да. Азыр 10 кишиге жолуксаң алтоосу Кыргызстандан кетем деп атат. Башка жактан жарандык алам, буякта үмүт болбой калды деп атат да. Биз ошонун баарын болгону жеткизип коелу деп атканбыз майктан чыгып турупчу. Биз ишинин санын азайтып көчө 10-чу управление МВД менен сүйлөшкөнбүз. Алар айткан өткөрө бергиле деген. Бүгүн келип биздин организаторлорду кармап кетти, полный транспаранттар. Мына биздин резолюция, эч кандай бийликти басып алуу жок. Болгону шайлоону гана жылдырып коюуну биз өтүнүп атканбыз. Митингде күйөө катары жүргөн мурунку судья Клара Соронкулова бүгүнкү митингге байкоочу катары чыккан элем. Бул жерде жарандар өз пикирлерин айтып жатышса күч колдонуп кармап кетишти. Бул жапайычылык дейт. Бийлик бүгүн коркуп калды, себеби коомчулукта нааразы пикирлер көбөйүп кетти деп билдирет. Тынч митинг өткөрүп, тынч чогулуш өткөрүү бул Кыргызстанда ар бир жарандын конституциялык укугу. Башка өлкөлөргө салыштырмалуу, мисалы эскертүү дагы уруксат дагы сурабай эле каалаган убакында каалаган жерде өткөрө берсе болот. Биздин конституцияда ошондой жазылган. Бул 10-жылкы конституциянын эң бир жогорку жетишкендиги да. Анан бул митингдин уюштуруучулары менин билишимче булар атайын уведомление жиберген. Милицияга дагы, мэрияга дагы биз баланча күнү ушул жерде тынч чогулуш өткөргөнү атабыз. Ошону коопсуздугун камсыз кылып бергиле депчи. Анан өзүңөр байкадыңар мына анда коопсуздугун камсыз кылуунун ордуна тескерисинче булар колдордун баарын кайрып бир топ баланы автобуска салып жөн эле жөн жерден булар эч нерсе сөз сүйлөй элек деле, эч нерсе кыймыл кылбай элек деле баарын бирден сүйрөп туруп автобуска салып туруп колун бурап туруп отделенияга алып кетишти. Азыр эми жардам бергенин аракетин кылабыз. Бирок бул жерде бир нерсени айтып кетиш керек. Ушундай нерселерден башталат да элдин кыжырына тиет бийлик ушинтипчи. Ушундай нерселерден башталат. Ар ким өзүнүн укугун толук жүзөгө ашырууга шарт түзүп бериш керек мамлекет. А булар тескерисинче биздин оозубузду бууп, биздин кыймылыбызды бууп, тынч чогулушка болгон укугубузду бууп атат да. Ошондуктан менин оюмча бул абдан мындай терс көрүнүш. Бул элдин жинине тийген, элдин кыжырына тийген көрүнүш да. Токтотуш керек ушундай нерселердичи. Элде азыр нааразычылык өтө күч. Тажы вирусу өкмөттүн бийликтин жүзүн иштөө жөндөмсүздүгүн ачыкка чыгарып берди деп бир канча саясат талдоочулар ачык эле сынга алып жатышат. Ал тургай оору күч алып жатканда дары дармектердин баасына өкмөт көзөмөл кылып койсо болот эле деп дары дармек боюнча эксперттер да өз ойлорун бөлүшүп жатат. Дары дармек менен камсыздоо жана медициналык техника департаменти тарабынан азыркы учурда дарыкана сатылуучу жайлар тынымсыз текшерүүгө алып жатабыз дейт. Дары каражаттары жана медициналык буюмдар департаментинин бөлүм башчысы Султан Сатарбеков. Бүгүнкү күндө 1-2 фарм компанияга кылмыш иштери ачылды. Андан тышкары жана ортомчу болуп дары дармектердин баасын 2-3 эсеге көтөрүп сатып жаткан спекулянттарга дагы экономикалык кылмыштарга күрөшүү кызматынын кызматкерлери тарабынан бир нече иштер ачылды. Ал бүгүнкү күндө тергелип жатат. Суранып кетет элек, эгерде ушундай дары каражаттарын баасынын өсүшүнө күбө болсоңуздар же ошондой фактылар
билген учурларыңыздар болсо, дары каражаттар департаментине жана экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматына 1955 номер аркылуу маалымдасаңыздар оперативдүү түрдө чаралар көрүлөт. Оор кырдаалда өкмөт алмашканы менен кырдаал өзгөрүлгөн жок. Эл өкүлдөрүнүн каникулга кетүүсү да коомчулукту ого бетер кыжырын жаратты. Депутаттар арасында да шайлоону азыркы кырдаалга байланыштуу жылдырууну сунуштап жатышат. Эл өкүлү Мирлан Жээнчероев да шайлоону жылдырууну колдогонун билдирди. Азыркы учурда жалпысынан 35 партиядан ашуун партия парламенттик шайлоого катышууга камынып жатат. Бүгүнкү митингке чыккан жарандардын да жалгыз кайрылуусу элге жардам бериңиздер. Шайлоого эмес элдин саламаттыгына көңүл бургула деген чакырыктарды айтканы келишкен. Бирок укук коргоо органдарынын кызматкерлери жарандык активисттерге карата өтө орой мамиле жасап жатышканы жашыруу мүмкүн эмес. Төмөнкү видеодон бүгүнкү митингке чыккан жаранды милиция кызматкери муунтуп жаткан видео тартылып алынган. Өлкөдөгү кырдаалга карабай президент Сооронбай Жээнбеков 3-чү июлда борбордук комиссиянын төрайымы Нуржан Шайылдабекова менен онлайн кеңеш өткөрүп, парламенттик шайлоого карата даярдык маселелерин талкуулап, шайлоо өз убагында өткөрүлө турган айтылган. БШКнын мүчөсү Атыр Абдрахматова азыр бул жагдайда маселени бир гана президент чечүү керек. Шайлоону токтотуп, шайлоого бөлүнгөн акчага дары дармек алуубуз кажет. Ооруканаларды куруу керек. Өлкөбүздө оор акыбал болуп жатат деп билдирди. Азыркы учурда элдин ынтымагын анан кийин ушул бирдиктүү күч менен согуш ошол пандемияга күрөшкөнгө даярдык кылыш керек. Ал үчүн менин пикиримче өзгөчө абалды атайлап кандайдыр бир жеңилдетилген карантиндик чектөөлөр менен президент өзү киргизиши керек. Шайлоону токтотушубуз керек. Шайлоого карата отулган акчанын баарын жаңы ошол больницалардын имараттарын күчөтүп күзүндө бизге биздин жарандарга тамак аш, дары дармек, суу, жылуулук, отун, көмүр жана башка толтура суроо турат. Ошонун баарын азыр чечиш керек. Бүгүн ысык жай турган маалдачы. Анан шайлоого кете турган акчаны мен ойлойм ошол элди дары дармек, медициналык жардам, тамак аш анан кийин ушул кышка күзгө даярдыкты көрүш керек да шайлоону ойлобойчу. Кыргызстандагы азыркы абал бир топ оор вирус менен күрөшүүдө Кыргызстандын даярдыгы жок кесе болуп чыккандыгына азыр сындар айтылып жатат. Ооруга кайдыгер карап өз чөнтөгүнүн кулу болгондор суракка да чакырыла баштады. Медициналык кызматкерлер жана министрликтин вируска карата атайын алдын ала иш аракеттери жүргүзүлгөндө өлкөдө азыркыдай башаламандык болбойт эле деп коомчулук баа берүүдө. Кыргызстандын акыркы убактагы абалы күн сайын оорлошуп барууда. Бул учурда президенттин убактылуу өкмөтүн да башы катып жол таппай жаткан учуру. Жаңылай Баймуратова, Бактияр Асанбеков, Некст күндүн темасы үчүн.